Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Абай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 22-ноябрь 2023-жыл, туугандар. Мына ушул уй апрель айынан бери жок болуп жатат. Мырза Арыктан Чаңгетке КамАЗга жүктөлгөн боюнча кайсыл жака кеткени дайынсыз, туугандар. Чаңгетке барып түшкөн боюнча жокпу же ошол КамАЗдан качып жоголгонбу, ошол боюнча жок болуп жатат дейт. Көрүңүздөр, кулагында көк тоголок койдун биркасынан бар болчу. Андан кийин сол жамбашында ы деген тамга басылган. Эгер ушул уйду көргөн, билгендер болсо, экрандагы номерлерге кабарлап койсоңуздар, жакшы сүйүнчүсү бар, туугандар. Жок жаман, издеген жаман. Андыктан ушул видеого дагы табылып калсын деп, колдоо иретинде лайктан басып коюңуздар. Чаңгеттиктер дагы карап, көргөндөр болсо же малыңыздарга кошулуп кеткен болсо, кабар берип коюңуздар. Азыр чөп дагы азайып, уже чөп издеп түшкөн маалы болуп калат дейт. Андыктан көрүп калсаңыздар, кабарлап койсоңуздар, сүйүнчүсү бар.